Arvağınızdar, bizge uşul ele jıldın aprel ayında Çüy Borundağı Alamüdün rayonuna karaştuu Taştöbe ayılının jaşoochuları çalgan. Alar jergiliktüü işker adam ayıl turgundarı paydalanган жерди ээлеп алгандыгы тууралуу кайрылышкан болчу. Биздин журналисттер Таштөбө айылына барып, жерибизди алдырдык деген элге, жердин мыйзамдуу пайдаланучусу мен деген ишкерге дагы микрофон сунуп, үнүн угуп келишкен. Бака сууга да киришти. Балдар суугарасы үзүгөсү таш менен куулап биткылган. А бийге жай багыла деппи? Ии, көлдүн ичи суугарбайсың экен. Меники деп. Бияқта көл барбы? Жай. Бияқта мал көрбөй, өткөшпөй. Жергиликтүү тургундар ишкер Эсенбек Артыкулов айылдын башынан сарай салып, мал кармайм деп 8 соттук жер алуу үчүн элден уруксат сурап кол койдурганын, кийин ошол коюлган колдун азабын тартып жатышканын, анан да айрым коюлган колдор күмөн жаратарын айтышты. 2009 жылы башталган иш болчу. Жер алып, ары жакта. Ошо жерден сарайга кол койдурган бизге. Оо, элге бүт барымга кеберлер баягы эми Кыргызчылык кылып көбү эм сарай салса салбасын эм кичке жерге деп сарай салдырган. Ал сарайга кол коюп берген. Көп элин. Анан кийин ал сарайдын кол койгонун колдонуп, бул трансформацияга берип ошол жерди 3 гектар 80 сотукту трансформация кылып алды. Ошол эле сарайга деген колду бул эмеге колдонду. Трансформацияга. Ал аз келгенси ошол эле колду могу жерде суу бизге келе турган айылга келе турган сугат сууну алды дагы ал жерге дагы сугат суунун ортосунан да бөлүп өзүнчө дамба куруп алды. Экинчи БСР кылып алды. Бул вопрос ооба, бул давно эле көтөрүлүп келаткан көйгөй болчу, бул чечилиш керек болчу. Мына эми эле айтып кетти го, ошол жанагы 8 сота көйдө жакталганда элдер ошо жака эле кол коюп берген башындачы. Ошол эле колдун арасында подделкалар бар. Өткөндө да бир эмеде чогулушта болгондо, бир эле чогулушта болгондо ошо биздин айылдын тургуну бар, Апышев Абылкасым деген. Ал ошол жерден эле айтты, мен кол койгон эмесмин, эр подделка депчи. Бирок Эсенбек аксакал айтылган кептердин суу кечпесин билдирди. Эгерде андай боло турган болсо, ошол айткан кишини мен экспертизага алып барам. Любой убакта мен макулмун. Мынакей. Бир баракы. 2 парак, могу жагын 3 парак. Болду мына. Жо, мен ан тарттым. 4 парак. Мына мына. Бирок мунун баардыгы копия экен а сизде? Анын оригиналды өлтүрүп, мурда жоголуп кетти. Жоготуп ийдиңизби? Жок, жоголгон жок. Ал чыкпайм мен аны ошо көрсөтпөйм. Жоголсо эме каякта да, мынакей, мыякта да. Мына. 7 7 беттен турган кол коюлуп тура. Мына 7 8 мына бүт өздөрү кол койгон. Өздөрү суранып, мейли ушакты, мейли макул болсун. Ушул жерде туризм кылгын, бак дарак деген. БСР кызматкерлеринин айтымында Таштөбө айылынын баш жагында жайгашкан суу дамбасындагы ишкер өз карамагына өткөрүп, аны учуру менен тазалап туруу убадасын берген. БСРде иштегенимде 5-нчи жылдан бери иштейм. Главный мурат мына. Ушул жерге келген сууну бөлүштүрөм. Мына могу БСР, БСРди көрдүңөрбү? Көрөсүңөр. Ошо БСРди тазалатамын деп бир да тазалаткан жок. Анан биздин гидротехник бар. Тимур деген жигит. Анын келинчеги управляющийсу чоң кошол Шарапат Курманалиева деген. Ошо кишиге айтсам тазалайм деп коюп тазалабай койду деди. Сүйлөшпөйт, бар. Эми ошол жерден башында айыл макулдугун бербей эле койгондо мындай айылды деле туура эмес жол менен алыптыр, алдаптыр. Биягына деген кол койгула, бул кагазга кол койгула деп алып келиптир. Биягыларга каршы дегениңер кол койгула, биягына дегентиге макул дегениңер кол койгула дейт. Анан ошо менен эки кагаз тең эле деген эчтеке жазбай эле көнтөңүн өткөзүп толтура деген кол болуп калды да. Анан айыл өкмөттөр деген макул болбой, башкача жолдору болду го, по-моему, деген кимдин кызыкчылыгы бар. Бул жерди алыш үчүн өзү жактардан да кызым болду негизичи. Каяктан?
И үйдө ошо Казакстандан да болду, потому что биз прочь болдук да, потому что мунун жээгинин баарын ал кишинин ой сонунда отуруп, билем да кишинин анан болбой койсок, мына элдердин колун алып келгенде бетибизге чаптады. Андан кийин канча жолу кайрылды, качанга тазаладым эй жерди. Тазалап атканда деген ким айтат ошону тазаладым? Бул жердин баласы бакыт болот. Тазалап атканда деген тазаладым беже, мен жолду тазаладым деп айтат. Жолду тазаласың сен, өзүң үчүн киргизсиң. А бияк тазалап атканда деген давайте деген сен тазалап атам дегенде биз келели ак. Түзөлү баланча жер тазалат, түгүнчө жер. Анда эч жок дегендей болгон жок. Мен мисалы бул жерде көп жолу тазалагыла деген. Тазалап бул жерди эметкенде тазалагыла. Тазалагыдан эми эки жолу чоң кранды экскаваторлорду алып келдим. Бир өзү көп жылдан бери тазаланбай бир корого жатчы тетиги дөңдү. Ай илгер сапкостун коюда жатчы эмеде. Кой бушу бул жерде толтуруп анда эч ким көргөн жок. Анда эч ким айткан жок эле бул. Дагы бир кызык жагдай, ишкер Эсенбек Артыкулов өзү пайдаланууга алган жерди сатыкка чыгарганы айтылды. Бир каршы болуп, эмнеге жайыттерди дагы ошол сатып атат, эмнеге тиги жерди бизге айтпай бүтүрүп алган депчи. Ошо элдер каршы да ошогочу. Андан кийин ошол Лалафодо даже жүрөт 55 соток эсчо дагы расширять этип беребиз доплатасы менен депчи. Эмнени жайыт жерди дагы чоңойтуп беребиз, өзүнүн үстүнкү дагы доплата кошсоңор депчи. Мына ушул жерди акырын спаттишке саткан жатат. Мына документи ушуну Лалафого чыгарган, уже сатам деп. Мынакей продай участок 25 соток, аренда 49 лет, продажа депчи мынакей. Пожалуйста, мына мындай турат. Биягында болсо баасында турат мынакей. Продай участок 25 соток, аренда 49 лет депчи, мына баасында берип турат. Прошу 55 тысяч, торг возможен, частичный обмен, доплата мне деп. Мына ушундан анан кийин эгерде азыр бул сатылып кете турган болсо бул жер, ал сатып алган киши биз менен сүйлөшпөйт. Мурда кайда жүрдүңөр эле дейт. Бирок ишкердин айтымында бул карандай калп. Аны Артыкулов деген сатыкка койду деген эч кандай документ жок, факты жок. Муну ошол жана мага каршы чыккандар провокация кылып атат. Өзлөрү чыгарып алып, мен мисалы Артыкулов деген бар бекен ошо, менин номурум бар. Эми сатыкка койсом менин номурум болот. Мен ошо турат документ, мына документин көрсөтүп берейин сизге. Ошо өзлөрү мен кийин уктум, ватсаптан тияк бияктан уктум. Сатыкка коюп эле турат деген жер. Эч кандай сатык коюлбайт, сатылган да жок. Эч ким анан сатпайм дагы, мен просто зона отдыха кылайын деген оюм бар, тилегим. Мында тартып коюңуз, 49 жылга турат зона. 49 жылга 47, мына 47 жылга деп. 47 жыл под строительство зона отдыха деп турат. Под строительство зона отдыха. Окудуңуз бу окуну? Өздөрү картографтар эмелер эметип туруп берген картографтар. Картографтар карап көрдүңөрбү, мына контур монтур менен бул контур канчанчы контур? Жок экен э контурун номуру. Билбейм, мен күнөөлүү эмес, мен күнөөлүү эмесмин. Мында жерде эч кандай эмес жок. Мен документальный жүргөн кишимин. Мен андай мухлебат этип жылдуу бараг нахальный кылган киши эмесмин. Өзүм ошондой жакшы көрөм, документти капитально орду менен жасаган жакшы көрөм. Мен мындай талям балям жасабайм. Мен ага жүрөгүм да чыдабайт. Тургундар жерди кайтарып алуу боюнча айыл өкмөтүнө кайрылышкан, бирок жыйынтык чыккан эмес. Ал эми андан жогорку инстанцияларга кайрылууга мүмкүнчүлүк болбой келет. Анткени ишкердин уулу укук коргоо органдарында кызмат өтөйт дешет. Суктадык, көп жерге бардык. Каяктарга бардыңыздар? Биз сельсоветке да бардык, ушундай ушундай болуп атат деп ал көйгөйдү чечебиз деп коюп, мурунку сельсовет дагы ушул барганбыз бакытка. Андан кийин азыркы ким эле аты Азаматка бардык, Арзыматка мынакей Көлбай байке менен ушу чечебиз дейт, чечишпейт дешти. Ушул болуп атат. Жогору жака кат менен кайрылдыңарбы? Жок, жок, кайрылган жокпуз. Эми өзүнүн баласы Артыкулов болот. Эсенбектин баласы Артыкулов болот. Болот Эсенбекович. Ошол зам эме болчу. РОУД. Мына ошолнун атасы ошол баласы Болоттун замначальник Болоттун. Ошону бизге бетибизге кармап эле коркуткан ошол. Мен сени илип салам, мен сени отургузуп салам, мен сени ушундай кылып салам, менин балам ушундай. Уулуңуздун укук коргоо органында иштегендиги чынбы? Анын эч кандай тиешеси жок. Биякта эч кандай илгишпейт, ал даже мени жолобо дейт. Мен жолотпо, мен барбайм деп, мен эчтекени билбейм деп коет. Ал эч качан бир да документти колунда жок, эч жака барган эмес.
Bir ocağın sürüyoruz. Al barbat. Özüm üçesine çıkıp. Al istegeni menen al. Giri işmeyin. Ben ayıtı koyat. Ben gezeğinde kıynalganı suranam içinde. Hay. Bir yaka çal. Ya ben zolatmadık koyat. Ben kaçma. Kılsan kıl. Kılmasın. Tıstağın. Mağa gerek yok. Bir dokumenti var mende. Al balanın eskanda tesis yok. Hiç kim de oşul balanız arkayı korkutkan yok beleniz? Al hiç kaça korkutmayın. Zaman ayıtmayın al. Al özü naborot içip beyil bunda nezdi ola. Naborot tamağını alıp beret, çayını alıp beret. Anam yoluna gireşesini salıp ber bana. Bir kez de işkerge makulduk berip, kol koyup bergenler hazır baş tartıp jatışkan aytıldı. Bizdin en главный surangan talabıbız. Negizi eğer görüp jardan berem degenler bolso, bul jerde talabıbız eme. Ушул жерибизди кайра өзүкөлө кайтарып, айылдын эле карамагында калса. Айыл өкмөткө деле айтканбыз, Мейманов келген арзымат. Айылдын эле карамагына калсын, эми биздин айылдын четинен эч кандай жер азеленияга берилбей эле койсун. Ошол бойдон эле кала берсин. Бизге кереги жок кафе, мафе, ресторандардын кереги жок. Эч кандай эс алуу жайдын кереги жок. Кулов Весенбек байке бул деген көп кишиден кол койдуруп алып жана өйдө да айтып кеткендей эме кыл болбоду, ошол документтерди бетине чаптап эле мына баары кол коюп берген деп эле баягы өзүнүкүн бербей келдип ошол эле кол койгон адамдар дагы эле кол койду. Бүт баарына разъяснительный эме менен кол койдурдук, беш көчө кол койду. Бүт баары мурдакы кол койгондон даже баш тартабыз деди. Ушундай замандаш, ишкер менен элдин ортосунда ушул күндө да талаш уланып келет. Айтмакчы, жергиликтүү тургундар президент Жапаровго кат менен кайрылганын билдиришти. Эмне деген жооп болду дейсизби? Элге келген жоопту БСРди айыл өкмөтүнүн карамагына өткөрүү каралып жатканы, ал эми анын айланасындагы жер тилкеси ишкер Эсенбек Артыкуловко арендага берилип, ал туризм жаатында иштерди жүргүзүп жатканы айтылган. Бирок жергиликтүү тургундар мындай жоопко канааттанбаганын билдиришти. Бул жерде көрүнүп турат, бир жакты каралып калган. Балким Эсенбек Артыкулов Эсенбек өзү барып муну айткан, бирок эки жакыбызды тең, эки жакты тең чакырып укса абдан туура болмок. Себеп дегенде ар бир адам кызыктар өзүнүн минус жактарын, өзүнүн мыйзамын бузган жактарын айтпайт да. Баары тең жакшылык көрсөтүп, жакшы жарын гана айтат экен, аракет кылат. Ошон үчүн мына бул жерде мисалы мен билип, биз баарыбыз эле билип турабыз. Ошон үчүн азыр мына айылдын эли монтип реакция кылып атат. Биз жазган катты жоон алдык. Бул бизди канааттандырбайт. Ушул жерде Эсенбек, ушул жердин баарын ээлеп, Артыкулов Эсенбек, ушул жердин баарын ээлеп, ушул жерде бизде эм мал суартпайт, ким койсок, эми Лалафого берип, жерибизди саткан жатат. Эми бизден собол. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, ошол жерге барып, эл менен жолугушуп, карапайым калктын дагы, ишкердин дагы укугу тебеленбегидей жыйынтык чыгарып берүүгө чамаңыздар жетеби? Бийлик өкүлдөрүнүн арасында айыл тургундарынын маселесин туура жолго салуучу камчыга сап кадрлар барбы? Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу алешемдикке каршы күрөшүп келет. Карапайым калктын көйгөйүн көтөрүп, бийлик өкүлдөрүнүн кетирген кемчиликтерин жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге курууга аракет кылалы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.